Кыргыз тилин үйрөнүү, бешинчи сабак. Тема: Жаңы жыл. Саламатсыздарбы! Сиздер менен кайрадан кыргыз тилин үйрөнүү максатында бешинчи сабагыбызды баштайбыз. Тема: Жаңы жыл, Новый год. Бул ким? Аяз ата. Бул эмне? Балаты. Бул эмне? Белек. Мына, балдар, биз күткөн жаңы жылда Аяз ата Балаты майрамына белек алып келет. Бул токойдун ичи. Жаныбарлар токойго чогулуп жатат. Түлкү лыжа тээп келе жатат. Коён бөжөгүн чанага салып келе жатат. Аяз ата конокторго табышмактарын айтып, табышмактын жообун тапкандарга белектерин берет. Муз карагайсыз, балтасыз көпүрө салат. Кышында да, жазында да жапжашыл. Балаты. Колу жок, буту жок, терезеге сайма саят. Аяз. Муз — лед, балаты — елка, Аяз ата — Мороз. Ошентип, бүгүнкү бешинчи сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта болгула!